11 bölüm. Maga tayaq siyaqtуу өлчөгүч берилди да. Турда. Кудайдын ибадатканасы менен курмандык жайды өлчөп, анда ибадат кылып жаткандардын эсебин алып кел. Бирок ибадаткананын сырткы короосун эсептен чыгарып сал. Аны өлчөбө. Анткени ал башка улуттагыларга берилген. Алар ыйык шаарды 3,5 жылдай тебелеп тепсишет. Анан мен 2 күбөмдү дайындайм. Алар азалуу кара кийим кийип, 1260 күн пайгамбарчылык кылышат. Деген сөз айтылды. Жер жүзүнүн эгесинин алдында турган 2 зайтун дарагы менен 2 шамдал ушулар. Кимде ким күбөлөрүнө зыян кылам десе, алардын оозунан от чыгып, касташкандарын жалмап таштайт. Күбөлөрүнө зыян келтирем деген ар бир адам ушундайча өлтүрүлөт. Пайгамбарчылык кылып жаткан мезгилде тып эткен тамчы тамбагандай кылып, асманды жаап сала алышат. Сууну канга айландырууга, каалаган кезде жер бетине ар кандай оорларды каптатууга кудуреттери жетет. Кудайдын кабарын айтып бүтүшкөндө, түпсүз туңгуюктан чыгуучу жырткыч келип, аларга сокку уруп, жеңип өлтүрөт. Алардын өлүгү өтмө маанисинде Содом же Мисир деп аталган улуу шаардын ортосунда жатат. Алардын эгеси да ошол шаарда айкаш жыгачка кадалган. Ар кандай элдердин, уруулардын, улуттардын жана ар тилдерде сүйлөгөндөрдүн баарынан чыккан адамдар 3,5 күн бою алардын сөөгүн карап көргө койдурбай коюшат. Жер бетинде жашагандар алардын өлгөнүнө кубанып, шаттанышат. Бири-бирине белек жөнөтүшөт. Анткени бул 2 пайгамбар аларды абдан кыйнап жиберген. Бирок 3,5 күндөн кийин аларга Кудайдын деми кирип, бутуна турушат. Көргөндөрдүн жүрөгү түшөт. Анан алар асмандан «Бери чыгып келгиле» деген катуу үндү угушат да, душмандарынын көз алдында булуттун кучагында асманга чыгып кетишет. Ошол замат катуу жер титирөө болуп, шаардын 1/10 кыйрап калат. 7,000 адам өлүп, аман калгандарын коркунуч каптап, көктүн Кудайын таңыкташат. Ошентип 2-чи кайгы өтүп кетти. Эми жакын каралыкта 3-чүсү келиш керек. 7-чи периште сурнайын тартып жибергенде, асмандан Бул дүйнөнүн бийлиги өттеми колуна эгебиздин жана да анын машаягынын. Эми ал түбөлүккө өз өкүмүн жүргүзөт деген катуу үндөр чыкты. Анан Кудайдын маңдайындагы тактыларда олтурушкан 24 аксакал жүз төмөндөп жыгылышып, Кудайга табынышты. Алар бар болгон азырдагы, мурдадагы кудуреттүү Кудай эге рахмат сага. Сен улуу кудуретиңди колго алып, баштадың падышалык бийлигиңди. Башка элдер кыжырланып, сен каардандың. Өлгөндөрдү соттой турган мезгил жетти. Пайгамбар кулдарыңда ыйык эли. Атыңды кастарлаган ар бир адам, атактуу, карапайым бүт баардыгы тиешесин ала турган мезгил келди. Жериңди куруткандар эми өздөрү колуңдан апат болор убак келди дешти. Анан асмандагы Кудайдын ибадатканасы ачылды да, ичинен Кудайдын келишим сандыгы көрүндү. Ошондо чагылгандар чартылдап, күн күркүрөп, жер титиреп,
катуу добул жүрдү.